Assalamu alaikum туғандар. Мына екінші машинада толайын деп қалды. Daha қанша неме қалды көм? Canım birden açtı da. Қанша? Daha 5 tonna болса болады? Tağım 5 tonna olsa olur. Болады, да, 4 tonna. 5 tonla olur. Alın Cemil de. 5 tonna olur da. 4-5 tonna менен толот екен. Алып келеріңіздер туғандар, жардамыңыздарды, мына ошо гуманитардык жардамды Бешеналиева, Рыскулова да чогултуп атабыз туғандар. Мына алып келиңиздер. Мына ушул жерде Ош базардын мечиттин тушунда. Мына Баткенге гуманитардык жардам. Мына ушул жерге алып келеріңіздер. Koytan sapar boyum ne yaptın yaptın tamam dedi. Balıkçı apar. Telefonla geç ona. Kayıtmenен кичкен bu yerde жүрген тажиктарды билет чыгарып берип атат деген самолеттер. Onun шадаңдары да. Группага бөлүшүп коюңуздар туғандар. Ким гуманитардык жардамга муктаж болсо жазсын. Ошол Лейлек тараптан. Лейлектен, Баткенден кайерлерге алып барыш керек гуманитардык жардамдарды. Айткыла. Нам жазгыла эмне болуп атат? Эмне болуп атат Лейлекте? Facebook'a киргиле дагы Абдулла Ташиевич деп издеп туруп, мына прямой эфирди бөлүшүп койгула туғандар. Эфирди бөлүшүп койгула Facebook'тан. Туғандар. Эфирди бөлүшүп койгула. Бөлүшүп койгула. Facebook'тан бөлүшүп койгула. Бөлүшүп кой. Facebook'тан. Facebook барбы? Facebook. Давай. Бөлүшүп койгула. Бөлүшүп койгула. Kol хотя бы şundan gıdadan verelim de. Olur işte kıldık. Мына Харис Ахматалиев айтып атат, Абдулла аке, чоң дойырга кайрылып коюңузчу. Атууга рухсат берилсин, балдар өлүп бүтө турган болду дейт. Атууга рухсат берсин деп атат. Биздин войскалардагы бир ок чыгарбай турушат да. Акырына чейин биздикилер баягы ишенчек кыргыз эли ишенип ошолорду договорго турат деп ойлоп отурат да булар. Бирок андай болбойт да тугандар. Мына ушул жерге дум помощьты алып келе бериңиздер тугандар.